Бээ саачумун, уй саачумун. Азыр 4 жаш, мен 4 жаш, 104төмүн. Ачка калдык, ток калдык, бутубузда эчтеке жок, кар кечип, көргөнүбүздү көргөндөй айтып берип атабыз. Эми ал кез өттү, болду, эми оозуңду жаап отурбайсыңбы дегендер да болот. Өлүп калган кишинин мүрзөсүн аялдар казган күндөрү да болду. Токойдон бир коёнду кармап, ошону согушка басалка кылып салган күндөрүбүз болду. Баш көтөргөндүн баарысын алып кетти. Согушта жалаң эле балдар менен эле аялдар калды. Эми ал кездеги кордукту силер көрбөгүлө. Менин турмушка учурум баары согушка кетти. Анан атасынын башын алып ушул жерде жүрүп эле, анан кийин сүйүп калдым, анан тийип алдым. Садыр Жапаров кызматка тургандан баштап эле анан кичине оңоло баштады. Анан Бакиевдин убагында болсо, өлүп кетсин, өлүңдү көрөйүн, Бакиев. Чоң апа, азыр канча пенсия аласыз? 14 эле миң. Жетпей калып, карыз болуп калам, окуй. Анан карыз бербейсиңби деп дүкөнчүлөр келет. Эми өлүп баратсыңар, аласыңар деп, аларга моюн бербейм да. Урматтуу көрүүчүлөр, биз Энелер күнүнө отурулай алыска Ат Башы районунун Ак Моюн айылына келип калдык. Бул жерде бир кылымдан ашык жашаган 104 жаштагы Шаар Бүбү апабыз бар экен. Алдыда Шаар Бүбү апабыз менен биргеликте маек курабыз. Кызыктуу болот деген үмүттөмүн, бизден алыстабаңыздар. Жакшысызбы, Шаар Бүбү апа, кандайсыз, ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы. Канчанчы жылы төрөлдүңүз эле? Ошону биздин көрүүчүлөргө айтып койсоңуз. 1921-жылы төрөлгөм. Азыр 4 жаш, мен 4 жаш, 104төмүн. Ошол биз көргөндү көрбөгүлө. Согуштун убагында далайды көрдүк, далай ыйладык, ачка калдык, кийим жок, жылаңач. Ошону менен анан чоңоюп, ушул даражага жеттик. Өзүм беш балалуу болгом. Бешөөнүн эң улуусунун неберелери могулар. Канча небереңиз бар? 19. Канча чөбөрөңүз бар? Чөбөрө 28. Канча кыбыраңыз бар? Кыбыра, ай, кыбырага көп эле. Кыбыра деле көп эле. Ооба. Сон. Көп эле, кыбыра деле көп эле. Анан кыздар болсо балдарын, кыбыраларын көтөрүп алып, ар ким ар жерде жүрөт. Анан сен канча балалуу болдуң, анан сен эмне болдуң деп көп деле сурай бербейм. Могуреки кыбыра, мына бу чөбөрө, тетиги чөбөрө. Кичинекей көтөрүп турган кыбыраңыз турбайбы? Э, ал кыбыра. Айтсаңыз, апа, согуш учурларын, ошол учурларда сиздер кыйналдыңыздар беле деги? Ал согуш башталганда сиз канча жашта болчусуз? Согуштун убагында аябай кыйналдык. Тамакка жеткен жокпуз, кийимге жеткен жокпуз, жылаңач. Нечени ачка калган күндөрүбүз да болду. Бирок бир ошо менин тайэжемдин абышкасы аябаган жакшы киши болчу. Сегиз жетим бир үйдө болчубуз, сегиз. Ошол сегиздин сегизибизди өлтүргөн жок, согуштун убагында аман калдык. Ачкачылыктан бизге окшогон жетимдер эч өлүп калган, кырылып, жылаңач, жыртык. Эми ал кездеги кордукту силер көрбөгүлө. Котур болдук, жарактык кийими денебиз. Ошондо менин чоң энем, чоң эжем деген ушу могуреки самынды жасап, ушуну менен ошол котурду аяктырып, биз аман калдык да. Сегизибиз, ошо сегизден мен эле калдым го, калганы бүт эле өлүп калды. Сиздин атаңыз да согушка барды беле? Менин атам согушка барган эмес. Менин атам тиги жанагы жалган жалаа менен кармалып, атууга кеткен. 138 кишини бир атты. Ошонун ичинде ошо менин атам да бар, могу Чыңгыз Айтматовдун атасы. Репрессияга сиздин да атаңыз учураган экен да ошол учурда. Ошолор кетпедиби анан кийин. Аты жөнү ким эле атаңыздын? Ыя. Атаңыздын аты жөнү ким эле? Атамдын аты. Чоң атабыз Карымшак Жунус болчу. Мен өзүмдүн атам Жунус болчу. Анан кийин биз, себеби мен бөлөк фамилияга катталып калган себебим, ошол эмеге кармалып кеткендердин тукумун кырабыз, тукум бул жерге жашатпайбыз деген указ чыккан. Анан указ чыкканда, анан кийин биз чоң атабызга катталып калдык, чоң атабыздын чоң атасына катталып, анан ошо фамилиябыз бөлөк болуп калган да. Анан болбосо өзүбүздүн эле атабызды чакырбайт белек. Атаңыз ошондо айылдын бир тың балдарынын бири болчубу же кандай? Ошо тыңыраак болуп, Кытайга качып, тияк буякка качкандарды токтотуп, ошолорду эме кылып, өкмөт жөнүндө иштеп жүргөн киши болчу. Анан жалган жала менен эле ошентип эле кармалып, анан атууга кетти. Ал сураганга да бербейт экен ал эмени, атканды. Сразу эле атып эле. А сөөгүн алып келип айылга койгон Жок, болдубу? Бербейт экен. Бербейт. А энеңиз канча жашында жесир калды? Энемби? Энем жаш эле жесир калды. Ушу кандай десем, 30дун эле ичине айланасында жесир калды го. Ой, ал менин энем жасабаган оокаттын баарысын жасады. Мобуреки Ат-Башыда Көкөмүрем канал деген чыккан, ошону казды, барбаган жерге барды. Ошентип жүрүп, анан кийин ошо жумуштун эле кабы жетип, анан ооруп өлүп калды окшойт. Жаш эле каза болдубу? Жаш эле каза болду. Анан экөөбүз ошо таяэжемдин колунда калып, анан экөөбүз чоңойдук. Эниңиз экөөңүздөр? Анан ошол ушул Ак Моюнда болчу, биздин жерибиз бөлөк. Анан кийин бул Ак Моюн таякелерим болуп калган. Анан ушул жака алып келип, анан бизди ошол өлүмдөн алып калган ошол энем болгон да, өзүмдүн энем болгон. А согуш башталган учурда сиз 19-20 жаштагы кыз болчу экенсиз да? Ооба. Учурда турмушка чыккан белеңиз? Жок. Чыга элек белеңиз? Мени турмушка алчумун баары согушка кетти, анан атасынын башын алып. Анан баягы согуш учурунда тыл башталды, баягы фронтко кийим кечек, дан жөнөтүп отурдуңуздар да сиздер. Ооба. Ошол учур боюнча. Токойдон бир коёнду кармап, ошону эмеге салып, кылтакка илип, ошол бир коёндун этин согушка басалка кылып салган күндөрүбүз болду. Колгап түйдүм мен согуштун убагында, байпак түйдүм, ошонун баарысын салдык согуштун убагында. Баш көтөргөндүн баарысын алып кетти согушта, жалаң эле балдар менен эле аялдар калды. Өлүп калган кишинин мүрзөсүн аялдар казган күндөрү да болду. Мына ушуларды көрдүм мен. Анан ошол балам менен ошондон ушул күнгө чейин жүрүп атам. Кудайдын кулагы сүйүнсүн дагы, ушу балдарды берип, мына могу неберелерим мынтип жүрүп атат. Ушуларга Кудай өмүр берсин, ушулардын башын таштан жаратып, биз көргөндү көрбөгүлө, эч жамандык болбосун, өлкөдө тынччылык болсун. Апа, ошол тыл учурундачы, согуш учурунда сиздерде тамак аш тартыш болду да? Ооба. Анан кийин ошол талаадан кичине арпа уурдап келип, үйдө бир аз да болсо тамак жасаган учурларыңыздар болду беле? Ооба. Ошону айтып бериңиз. Ошонун баарысын жасаган. Ушул бир кочуч арпаны алдыбылар алып чыгчубуз, алыстар колунан жулдуруп ийип, бөлөктөр алып кетчү. Мына ушуларды көрдүк. Ошолор жарма түн ичинде арпаны кууруп, анан жаргылчакка тартып, анан ошону жарма жасап ичип, эртең менен кайра жумушка кетчүбүз. Эртеден кечке ошо талаада болчу экенсиздер? Кечке талаада болчубуз. Талаада эмне, эчтеке жок, ачка. Ошол биртке алып барганыбызды ичип, анан жокчулуктун азабын тартып, ичпей калган, бир сутка ачка калган күндөрүбүз да болгон. Эч нерсе жебей, ичпей э? Ал тылда эмне жумуш кылчуңуздар эле? Тылдабы? Тылда деген чалгы чабычубуз, чөп, орок орчубуз, арпа, ошол арпаны оруп, анан кийин ошону кайра эме кылып, ошол оргон арпабызды боолап боолап туруп, анан кайра санап өткөрүп алчу алдыбызбы, алыстары ошо калчубуз оозубузду ачып эле. Ачка болуп эле калчу. Ачка бойдон эле калчубуз. Анан кийин иши кылса, айтып атпаймынбы, биз көргөндү көрбөгүлө, аман болгула. А жанагы китептердегидей түн ичинде баягы талаага барып алып, арпанын баштарын сындырып уурдаган учурлар болду беле? Болгон, уурдагам мен деле. Ошону уурдап, ошо кекиртек жаман экен да. Ооба. Ачка анын арпанын башын мен дагы уурдаганмын, ошол уурунун ичинде мен да бармын. Жакшы, ошол ошондой окуялардан бир айтып берсеңиз, апа. Ошондон окуялардын баштан өткөргөнбүз. Ачка калдык, ток калдык, жылаңач калдык, жыртык кыштын күнү, бутубузда эчтеке жок, кар кечип, кысыл шыйрак болуп жүрүп, ушул даражага жеткенбиз. Анан ушул даражаны көтөрө албай, кээ бирлер башкача болуп кетип атат, кээ бирлер көргөнүбүздү көргөндөй айтып берип атабыз. Мен көпчүлүгүн ушул ошо көргөн, башымдан өткөнүн айтып атам. Анан кийин ошол эми ал кез өттү, болду, эми оозуңду жаап отурбайсыңбы дегендер да болуп атты ушул кездерде. Анан жок, жаппайм, айта берем мен деп. Биздин аркабыздан ушундай. Мен ушундайларды көргөнмүн. Сегиз жетим бала, сегиз жетим бала бир үйдө болчубуз. Мен энем менен бир тууган таекем согушка кетип, дайын жок. Анын бир эркек, бир кызы бар эле. Кызы болсо эч эле өлүп калган. Эркек бала тиги Бишкекте болчу. Анан бар экен, жок экенин катташпай деле калдык, билбей деле калдым мен. Анан мен иштеп келбесем, мен кайда барат элем? Ооба. Дагы ушу Кудайдын кулагы сүйүнсүн, ушу балдарым. Азыр. Кар кылбай. Апа, сиздер жазында ошол талаада иш кылчу экенсиздер, жайы, күз ошол жакта өткөрчүсүздөр да, бир аз да болсо арпа алып келип, жарма жасап ичүсүздөр. А жокчулукта кышында кантип күн көрдүңүздөр? Айла жок, жасадык. Сатылбаган үйдөгү баш көтөргөн керектүү оокатыбыздан эчтеке калган жок. Баарын саттыңыздар да? Э, ошонун баарысын сатып, курсагыбыз ачка ток болуп, ошентип жүрдүк. Колхоз деген үрөн тасалатчу. Үрөндү талаага себичү. Үрөндү тасалаганда баягы кара кылканды бирден терчүбүз колубуз, могу колубуз менен. Ошону бирден терип отуруп, анан кийин ошону кээде алып келип, кээде колубуздан жулуп кетип, ушундай күндөрдү көргөнбүз. Анан иши кылса, ден соолук берсин, өлкөдө тынчтык болсун, калкы ордунда болсун, кан тактасында болсун. Азыркы жашоо жакшы. Ооба, апа, ошентип согуш учурунда 5 жыл бирдей эле жылдарды өткөрдүңүздөр да башыңыздарда. Анан кийин жеңиш келди деп, ошол жеңиштин сиздерге угузганда, Советтер Союзу фашисттик Германияны жеңди деген кабарды укканда кандай сезимде болдуңуздар? Ошондобу? Ошондо бир ошо согуштан бир колу жок бир киши, эркек киши, анан мен, ошол экөөбүздөн бир киши ыйлаган жок. Ушул экөөбүз көзүбүздүн жашы кургаган жок. Ушул согуш басылып, анан а болуп, бу болуп, андан кийинки согуштун 40 жылдыгы болду. Ошо 40 жылдыкта ыйлаганыбызды сурап, дагы эле баягы экөөбүз отуруп калыппырбыз. Анан экөөбүздөн башка киши жок. Карасам, баягы бир колу жок киши ыйлап атат, а мен болсо көзүмдүн жашы кургаган жок. А сиздерге жаңылыкты ким алып келди? Ошол жеңиш, жеңип алдык фашисттик Германияны деп сиздерге ким оозду кабарды? Согушту ошо Германия басылды деп ким алып келгенин ал эте бара албай калдым. Ошол ушул айылдан, могу башка аңдыдан эме болгон кишилер болду, балдар болду да согуштун убагында. Мына ошондо Дайыр Асанов деген бар болчу. Дайыр Асанов деген ошол кыдырып айтып, согуш басылды, мынакей эркиндикке чыктык деген немелерди уктук. Кабарларды уктуңуздар. Кабарды уктук. Анан кабарды уккандан кийин, анан ай ошондо деле 5 жыл эме болгон жок. Мурункудай жашоого кайта албай. Мурунку жашоо ордуна келген жок 5 жыл, 5 жыл. Андан кийин согуштан сизди ала турган жигиттер кайтып келиштиби? Иә. Андан кийин согуш бүттү да. Ооба. Анан айылга баягы жаш уландар келип башташты. Анан сизди ала турган жигиттер да кайтып келиштиби? Ал жигиттер неме болгон жок. Мен айтып атпаймынбы, менин абышкам бар болчу. Ошол киши деген трактирдин тилин билет экен. Анан согушка алып кетти анычы. Анан согушка алып кеткенде, анан артынан бир орус, могу Ат Башыда МТСтин директору болуп жүргөн орус бар болчу, Шинкаранко деген. Ошол артынан кагаз жиберип, анан кийин алдырып келди. Ага кишини алдырып келип, анан кийин келип эле бир арсак тиш трактирге отургузуп койду. 37 жыл техника айдады. Ошолорго тамак жасап, ошолорго жарма жасап, антип мынтип мен жүрдүм. Ошол ушул айылыбызда болчу. Ошол кишинин туугандарынын тамдары мына могулар эле, айлана тетиги тиги. Анан биздин үйүбүз дети ар жакта болчу. Үйлөнгөндөн кийин көп балалуу болуп калды да. Анан ошо тамды ошол инисине берип туруп, могу тамды салды. 64-жылкы там могу экен. Анан бул киши болсо менден улуу болчу. Канча жаш эле? Ушу айылда эле болчубуз, ушул эле жерде. Кантип сүйүп калдыңыз анан? Ушул жерде жүрүп эле, анан кийин сүйүп калдым, анан тийип алдым. Кудайдын кулагы сүйүнсүн, беш балалуу болдук. Бешөөнүн, ошо беш баланын неберелери, чөбөрөлөрү мына могулар. Мына небере могуреки. Биздин кадр сыртындагы операторубуз да айтып атат жооп. Тоңкойгоно мени иштетип жүргөн дагы небере. Эң улуусунан кийинки баланын улуу баласы, биринчи баласы. Апа, ошол согуш учурунда жолдошуңуз менен жолугуп турсуз да, абышкаңыз мененчи. Анан турмуш куруп кеттиби? Сиздерге деле кыйын болсо керек э, өзү жокчулук болуп атса. Ой, кыйын да, кыйын да. Ошондо жамынып жатар журканың болсо, анан жакшы болот. Жамынып жатар, кие турган кийимиң болбогондон кийин жаңалаш жыртык эле жүрчүбүз. Эчтеке жок эле. Апа, жаңыдан жолдошуңуз менен түтүн булатып, үй бүлө катары жашап баштагандагы окуяларыңыздан айтып берсеңиз. Үй бүлө болуп түтүн булаткандан кийин анын деле майда бөбөктөрү бар болчу. Анын атасы дагы, булардын чоң атасы дагы эмеге кеткен. Согушкабы? Согушка кетип, анан кайтпай калган э? Кайтпай калган. Анан согушка кеткенде ошо жалаң майда балдар, жети сегиз бала менен калды да. Ошо жети сегиз баланын эң улуусу менин абышкам болчу. Ошолордун баарысынын кийимин жууп, ушулардын баарысынын тамагын жасап, ошо балдарга тамак аш берип, антип мынтип отуруп, аягында бизге. Тамак ашпай калчу, жок. Кичинекей балдар жеп коюшат. Кичинекей балдар ичип, жеп бүткөндөн кийин бизге тамак жетпей деле калчу. Касан аякты жалап жуктап иши кылса, курсагыбызды бир балакет кылып, анан жашачубуз го. Ошол кездерде ошондой болдук. Мен ошол тайэжемдин күйөөсү ушу колхоздун субай уюм бакты. Ушул биздин эмебиз үчүн субай уйду багып, ошол билинбей жүрүп эле жанагы майда кунажындар тууй берет экен. Ошолордун сүтүн саап, ал азыркылар асоо экен, тебет экен, анан балакет салакет деп саабай атпайбы. Тепмектен тим эле башыңды жара тепсе да болбой тырмышып атып саачубуз. Ошо саан саагандан өлсөм, мен өлмөкмүн, эч жак мен капут болмокмун да. Анан кийин ошол уйларды саап, анан ошо жездебиз Хасанга сүттү кайнаттырып, бышырып, анан сапырып сууткула дечү. Анан сапырып суучубуз. Суутуп туруп, анан уютуп, анан ошол киши уютуп коюп, анан кетчү уйга. Уй кайтарып кетет да. Андан кийин баягы айран уюган кезде келичү. Келип туруп, ал кезде чыны да жок да, эчтеке жок. Мындай жыгачтан аяк жасап берип, анан кийин ошол аякка куюп куюп баарыбызга бирден берчү. Тайэжем кыйын киши болчу, колу бир нерсени билчү. Ар кимдин ошо жанагы самын жасап атпайбы, кара самын жасап, ушул айылдын, могулардын бүт ошо самынга колу тийбеген кишиси калган жок. Анан кийин ошол самын маштап берип, агылып бугулуп, анан ошондон жүн алып келип, анан аны мага ийитет, ийикке өзү сосмолоп ийирет. Анан ошону согуп, таар кылып, анан эркек балдарга шым, чапан жасап берип, ошол эмеден, таардан жууркан жасап жамынып жаткан күндөрүбүз да болгон. Анан азыр деген, ой, азыр келегейи тегиз да, жакшы. Айрыкча ошо мобуреки Садыр Жапаровдун эмгеги сор болуп калды биз үчүн. Ушунун эмгегинен кандай кутулабыз, биле албайм. Ушунун эмгегинен кутулгучакта эле мен өлүп калам го. Абышкаңыз менен трактор менен баягы сейилдеп чыккан учурлар болчу? Ой, бала эле бойдон экенсиң сен чоңойгонуң менен. Сейил кайда бизде? Сейил деген жок. Уят беле ал учурда? Уяты дагы, анын үстүнө колубуз да бошочу эмес да. Арпа кууруп, арпаны тазалап, тегирменге алып барып, анан аны ун кылып, арпадан нан жасап жеп, анан ошентип жүрүп, анан ушул даражага жеткенбиз. Балам, эй, бала, эмнени гана айтасыңар? Ал менин абышкамдай абышка жарала элек. Ошол күндөн ушул күнгө чейин сен деп чекеме черткен жок. 87 жашында кайтыш болду. Ошол эртең менен ооруган жок, оорубай таптаза туруп эле түн ичинде жаттык. Эртең менен болгондо анан: «Түндө бирдеме ичтиң беле?» — десем: «Жок, эмне бердиң эле сен?» — деп ошентип. Анан кийин мен мобуреки баланы, могу трактор оңдоп аткан баланы, ушуну баланы 8 айында баккам мен. 8 айында жөрмөлөп жүргөндө бактым да. Анан кийин ушуну багып отуруп, анан кийин колун сунду. Анан мен колумду берсем: «Ушу баланы колуңан чыгарба, — деди. — Ушу баланы босола кылып жер каратпа, колуңан чыгарба. Калганым болсо дагы буйрукту көрдүк», — деп ошентти. Бүттү, ошону менен кете берди. Ооруган жок эч жери. Ооруп, мындай эме болгон жок, оорубай, сыктабай туруп эле кетти. Бир кабагы бүркөлчү эмес, бир баланы чекеге четкен жок. Ушу мобуларды колунан кармап жүрүп, сүйрөп жүрүп чоңойтту. Капыр деп, момунтип колун да кесеген жок. Ага караганда ажылдап кыжылдап мен кетчүмүн. Жакпай калгандабы? Ооба, ошондой болчу. Сонун абышка таап алгансыз го. Сонун абышка таап алгам. Анан эми аласасы келсе, ошо турбайбы. Анан 87синде кайтыш болуп калды. Анан ошол күндөн ушул күнгө чейин эле мына ушул жерде эле отурам. Могулар чайын ичем ушулардын. Апа, эгемендүүлүк жылдары боюнча айтып берсеңиз, кыргызстандык эгемендүүлүктү алганда биздин өлкөбүздө өзгөрүүлөр болдубу? Эгемендүүлүктү алганда жакшы болду. Жакшы эмгектенгендер эмгектенип, жакшы болуп кетти. Эмгектенбей калгандар жүрүп атты. Ошону менен жакшы эле болдук. Анан кийин эмеде, эменин убагында, жанакы мурунку президент ким эле? Бакиев, Акаев. Акаевдин убагында түнкү саат 12ге чейин пенсиябызды ала албай жүрчүбүз. Ошондо самын берчү, анан чай деп бирдемени берчү. Ал чайбы, эмне берип атат, билбейм, иши кылса. Ошолорду алып, түнкү саат 12ге чейин ушу үшүп, кыштын күнү тетиги контордун, көрдүңөрбү конторун, ошол жакта жүрчүбүз. Пенсияңыздарды күтүп отурчу экенсиздер да. Анан Бакиевдин убагында болсо, өлүп кетсин, өлүңдү көрөйүн, Бакиев. Бакиев өмүр бою эле ушинтип эметип калсын, тентип калсын. Бакиев жыргаткан жок, Бакиев деген кайра чорду. Анан андан кийин Атамбаев деле бирке бирке жардам кылды байкуш. Анан кийин ал деле сары илишиң болбосо, сардалда эмнең бар деп, ал эле жүрдү. Анан Отунбаева эми аял эмеспи, ал кичине жардам кылды. Бирок аял иши аял да, ал эчтеке жасай албайт. Садыр Жапаров келгенде кандай өзгөрүү болду өлкөдө? Садыр Жапаров келгенде келди. Садыр Жапаровду да камап, айласын кетирбедиби? Аны дагы камап, кылбаганды кылып, ошентпедиби? Анан кийин келип эле, ошол Садыр Жапаров кызматка тургандан баштап эле, анан кичине оңоло баштады. Садыр Жапаровдун өмүрү узун, келечеги кенен болсун, ошого бак берсин, узун өмүр жаш берсин ошого. Ошо бала деген бактылуу жаштардан болуп, ошо өмүрү узун, келечеги кенен болсун, бак берсин ушуга. Эл үчүн кызмат кылып, эл үчүн жүгүрүп атат. Кээ бири көргөндөр бар, кээ бири көрө албагандар бар. Анан ошону менен ушунун эмгеги зор, ушунун калкы ордунда болсун да, кан тактасында болсун, тактасынан кетпесин, өмүрү узун, келечеги кенен болсун. Андан кийин бир бала кошулду, ал баланын дагы багын берсин, өмүрүн берсин, өмүрү узун, келечеги кенен болсун. Кайсы баланы айтып атасыз, чоң апа? Ташиев? Ташиевди айтып атам. Ал жардам берип атпайбы. Ооба. Анан болбосо далайды көрдүк, далайды көрсөттү. Чоң апа, азыр канча пенсия аласыз? Азырбы? Пенсиям 14 эле миң. Ошо кошуп, андай мындай болгондон кийин 14 000 эле алам. Бирок мен дары менен гана жашайм, дарыны көп ичем. Дары дармегиңизден артпайт деле окшойт анда пенсия. Ашпайт, жетпей калып, карыз болуп калам, окуй. Анан карыз бербейсиңби деп дүкөнчүлөр келет. Эми өлүп баратсыңар, аласыңар деп, аларга моюн бербейм да калды. Анан эми быйыл канча кошуп берет Садыр Жапаров? Кийин мага жеткирип берер бекен деп отурам. Ай, бербейт го. Иши кылса, ушунча калктын баарысын тейлеп атат. Ушунун баарысы ошолордун мойнунда болуп атат. Ошолор деген ушу күч менен ушул даражага алып келди, күч менен. Садыр Жапаровдун жасабаганы калган жок байкуш тим эле. Эми могу майда ГЭСтерди куруп атат. Майда ГЭСтерди куруп, ушуларды алып келип, ушуларды эми кошсо, кошпой эле ремонт деп эле, орто жерде ремонту көп болуп эле, өчүрүп күйгүзүп эле атат. Кээде суу да чыкпай калат, кээде свет да күйбөй калат. Ошону менен эле жүрүп атабыз. Ал тиги Садыр Жапаров биякка көп келбейт да, анын көзү тиякта. Анан аны бардык, келдик, мына баламдай экен деп жөөттөнүп жүгүрүп баргандар көп. Ошону менен анан биз жүрөбүз. Апа 1921-жылы 12-февралда жарык дүйнөгө келген экен. Азыр паспортунда көрүп атабыз биз. Негизи силер көргөзгөнгө болбойт, биз көрүп койдук. Мынакей, апа. Апа, бүгүнкү берген маегиңизге рахмат, аябай кызыктуу маек болду, көп нерсе үйрөндүк, билдик дегендей. Анан жалпы кыргыз элине бата берип коюңуз эми. Эми азыр берем. Мен батамды аябайм. Ушу кыргыз эли аман болсун, өлкөдө тынчтык болсун, асманың ачык болсун, телегейи тегиз болсун, казаны кайнап турсун, балдарың ойноп турсун, элге берсин, эл ичинде баарыбызга берсин. Калк ордунда болсун, кан тактасында болсун, тактасынан түшпөсүн, бактылуу болсун, маңдайына ырыскы толсун, бак берсин, узун өмүр жаш берсин, көрө албагандын көзүнө келсин, ичи жаманды ит капсын, бейли жаманды Кудай тапсын, багыңарды берсин, өмүрүңөрдү берсин. Элдин керегине жараган балдардан болгула, багыңарды берсин, өмүрүңөрдү берсин, Улукман атаңар жашын берсин. Улукман атаңар жашын берип, Кошой атаңардын арбагы колдосун. Омин. Менин берген батам кабыл болсун. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, ушуну менен биздин дагы бир эфирибиз соңуна чыкты. Көңүл бурганыңызга терең ыраазычылык билдиребиз. Сокол Медиа Ютуб каналына катталууну унутпаңыздар. Кийинки эфирлерден көрүшкөнчө саламатта калыңыздар. Кол улап коюңуз. Апа, кол улап коюңуз.